Намаз 56. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Имам милдеттүү, а азанчыга адамдар таянышат. О Аллам, имамдарга туура жол көрсөтүп, азанчыларды кечире көр», — деди. Абу Хурайра радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Имам милдеттүү, а азанчыга адамдар таянышат. О Аллам, имамдарга туура жол көрсөтүп, азанчыларды кечире көр», — деди. Абу Дауд. Түшүндүрмөсү: Имам милдеттүү дегени ал өзүнүн намазы менен гана чектелип калбастан, артында туруп уйган адамдардын намаздарын да өз мойнуна алат, аларга жооп берет. Ошондуктан имам ички жана сырткы дүйнөсү менен намазды жакшы окууга аракет кылыш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын ага атап дуба кылганы да мына ошол себептен. Азанчыга таянышат дегени адамдар намаз убактарын жана орозо мезгилин ага ыйгарышкан. Ал азанды өз убагында айтууга милдеттүү. Кээде убактан адашып калышы ыктымал. Мына ошол себептен Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам «Азанчыны кечире көр» деп дуба кылган. Базыл Мажхуд.